Настаткомдун замы экөөбүз барып эле өткөзүп коебуз, бир 10 000 долларга аны керек болсо. 500 000 долларга эмне кыласыңар анчалык курсту өткөзүп? Бир курсту. Мадлен Абдырахманович, это же заложено на 5 лет и подразумевает развитие навыков. Это курсы статистики в университетах, в нескольких университетах на 5 лет. То есть, чтобы подготовить нормального статистика, это достаточно такой продолжительный период времени. Нет, вот тогда ты должны были написать, а вы же пишете, как минимум 1 курс. Все. В университетах пишется. Нет, курсы будут, конечно, разнообразные, это, там же отраслевой подход. Тогда точно надо расписать, когда, какие курсы. И вообще, я думаю, считаю, что курсами мы ничего не выиграем. Вот вы же говорите, факультеты закрыли. Это огромная сумма. Мы могли бы, я сейчас посчитал, мы могли, оказывается, содержать около 1000 студентов, если я сейчас не ошибаюсь, с контрактом там 35 тысяч сомов в год, то около 1000 студентов мы могли бы содержать. На то пошло, за эти деньги. Может, надо было просто отобрать каких-то студентов и с ними провести уже определенную работу и подготовить их от начала до конца, как это было раньше. От начала до конца с последующим трудоустройством. Да, вот так, может быть, надо было. Может быть, переделать этот пункт обратно, правильно? Тогда же будет корректнее же. Берете определенную сумму количества студентов, от начала до конца его обучаете, потом еще и на работу устраиваете. Это же супер же. Вот тогда и можно будет эти деньги выделять, и без проблем. А так просто курсы, и непонятно. Я уверен, эти курсы до конца не дойдут. Даже студенты не придут на эти курсы. Неинтересные курсы это будут. Ушла көңіл бұрып қойсаңыздар, урматтуу өкмөттүн өкүлчүлүгү. Карабайсыздар, жазылып келатканда өзүңүздөр деле бир окуп койсоңуздар болот да бияка чыгаргардын астындачы. Анан төрагаларыңыздардын орун басарлары налоговыйдан кийин доклад кылып атат, байке жакшы түшүнбөй калдым. Сиздер деле жооп бербейсиздерби, эми заведующий отделге чейин жооп берип атышат. Өздөрүңүздөр даярданып келбейсиздерби бияка чейин? Экинчиси, айтсаңыз, налоговый сферадачы 30 жылдын ичинде канча программное обеспечение разработка болду, канча сомго? Баш аягы. Марьян Абдрахманович, в 2013 году при поддержке Азиатского банка развития была разработана система ИСНАК, сейчас, которая основное ядро системы ИСНАК, она обошлась 4 миллиона долларов. С тех пор, с 2014 года по сегодняшний день, рост сбора налоговых платежей возросло в 3,5 раза. Вместе с тем, вот эта система осталась, а новые функции налоговой службы дополнительно передали. Это и по социальным сборам, это и по алкоуправлению, это и регистрация индивидуальных предпринимателей. Система старая осталась, новые функции добавились. И сейчас дополнительно еще 5 информационных систем было разработано с IT-специалистами отечественными. И на сегодняшний день вот это все нужно переписать и написать новую систему ИСНАК 2.0, в рамках которого предусмотрено в рамках этого проекта полностью реинженеринг бизнес-процессов, изучение, приведение в соответствие нормативно-правовой базы, методология и система. Я здесь просто хотел что отметить, дагы өкмөттүн өкүлчүлүгүнө айтып кетет элем да. Биз атайын госкомитет түзгөнбүз по связи. Ушунун баардыгын ошол госкомитеттин аркылуу өткөзүшүңөр керек эле да. Ар бир министерство, ар бир ведомство каалагандай өзүнүн ушул тармакта, IT тармагында өзүнүн саясатын алып барат. Түндүк системасы деп айтылгандан кийин баары бир жерде болуш керек эле деп мен ушул жеке оюм да. Ушуга да көңүл бурсаңыздар. Анткени мына 20-30 жылда налоговый системасына эле канча миллион сом доллар кеткен. Соцфонд системасына канча миллион сом кеткен. Аягына келип туруп бири-бирин ал программалар окурбайт. Сбор данных вы же забрали, вы же до сих пор не можете его адаптировать, правильно же? Или уже все адаптировали? Ну, пришлось же вам какое-то время мучиться, правильно же? Поэтому шаг көңүл буруп койсоңуз. Зиядин Исламович, телефон менен сүйлөшүп атканбы? Өкмөттүн өкүлчүлүгү. Мен сизге карап атпайм, урматтуу өкмөттүн өкүлчүлүгү. Сиз болсо телефон менен сүйлөшүп отурасыз. Премьер менен байланышып анда жакшы эгер премьер менен. Урматтуу өкмөттүн өкүлдөрү. Бул жерде комитет болуп атат, эми телефондо токтотуп калат андай.
Бұл жерде телефонда сөйлескен келдіңер бе? Же мыйзамды зачта кылганы? Жайсан, сунуштарды эске алып коелу, же толук жооп берсин, же болбосо анда артка кайтарар, же болбосо сунуштарды эске алып койсун. Кийинки жума болсо жылдыра жакшы даярданып келсин. Баяндамачылар, бербесиңер жоопту жакшыраак. Анда сунуш берилди анда. Кийинки жума жылдырайлы анда сунуш ошол, Зайдин Исламович.